Казан орундук айнатып. Сан күндөр айткан Манасты, Саякбай залкар манасчы, Гомери дешип кыргыздын, көп элдер ага карашчу. Казына байлык кен эле, кандай сөз айтса жарашчу. Ал айланасына чогулган элге эзелкиден кеп салып, миллиондогон сапты жатка айтып, Айкөлдүн ааламына алып кирген касиети менен өзгөчөлөнө алды. Кепти тыңдаганды билген кыргыз байыркынын изине баам салып, өткөндү эстеп, калкы үчүн кароосун казып, жанын азык кылган шерлердин баянына маани берээр эле. Эй, күндөп түндөп күн өттү, күн мезгили да жетти. Жетиге жашы келгенде шер экени билинди. Балача чуркап шашпады, калайманды баштады. 8ге жашы келгенде күйүп турган чок болду. 40 үйлүү кыргыз ичинде мындай тентек жок болду. Бир күнү Манас кабылан 40 бала жыйнап алыптыр, чоң Алтайгынын талаага чогултуп оюн салыптыр. 40 үйлүү кыргыз балдары кыйындап ойноп алыптыр. Кыран Манас ичинде кызык оюн салыптыр, эй. Эй, күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Болуп койгон жапжаш баланын шер экенин ким билди, эй? Эй, Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур. Манастын уулу Семетей, башында түлкү тебетей, ары балбан, ары шер, атасынан артык эр. Ат арытып, жер чалып, ит агытып, куз салып, кызыл бурул ат минип, кыл куйругун шарт түйүп, ат аябай жол жүрүп, ала тоону кыдырып, аттанып чыкты, эй, Таластан. Эй, Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур. Манастын уулу Семетей, башында түлкү тебетей, кыргыз үйгө кир деди, кымызынан ич деди, кымызынан ичпесе, кызыңды алып кач деди, эй. Эй, Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур. Улук жашын сураса, 12ге толуптур. Тору чарды миниптир, ок өтпөстү кийиптир. Ошол кезде Манасың урунарга тоо таппай, урушарга жоо таппай, атышарга ок таппай, кечерине чок таппай, зың зың этип Кенебай кара кытай манжуну каргышарга жоо таппай калган экен. Кабылан бучкагына теңебей, кытай кордук кылганын, кыйла журтту кырганын эбак ойлоп билиптир, эй. Эй, баатыр Манас бабабыз акула минип балкайып, ала тоодой чалкайып, ат үстүндө заңкайып, арт жагынан карасаң, ажыдардай сүрү бар. Кыйкырганда Манастын 40 001 шердей үнү бар. Капталынан карасаң, кабыландай түрү бар. Айкөл Манас келбети, арыстандай сүрү бар, эй. Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур. Манастын уулу Семетей, башында түлкү тебетей. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Бунун аты чоң жылды, жумуш ким билди? Манас, Манас болуптур. Манас. Башында түлкү. Тебетей. Тебетей.